Жашоо турмуш түзүп коюп шарттарын. Бүгүн мынтип үйдөн алыс жактамын, алек болуп жумуш менен сезбедим күндүн кирип, кайра таңдын атканын. Моюн сунуп убакыттын шардыгына, көнүп калдым машинанын тардыгына. Башка түшсө байтал күлүк деген барго. Эх, Жараткан, шүгүр ушу бардыгына. Бирок аттиң сагынычым мекендеген, толуп ташып кусалыктарын эчендеген. Апакемдин жылуу сөзүн эстегенде санаа кыйнайт жүрөгүмдө кетем деген. Кудайым бар балекеттен колдорго, жумуш ушул узун узун жолдордо. Бул азаптын эң башкысы себеби кара курсак, анан тиги сомдордо. Бирок жакшы, шүгүр эле иштерим, тамагым да аркы берки ичкеним кечикмей жок бул жумушта, анткени токтогондо үйдөмүн да, ойгонгондо иштемин. Тиргилик деп алыс жакта үй калды, мекен калды, ошум калды, Чүй калды. Эх, апаке, сагынып тур, сабыр кыл, отпускама 90 чакты күн калды.